Жаңырганатта да жүз берген акыркы окуялар менен тааныштырып, кабар маалымат программасы түз эфирде өз ишин баштайт. Студияда мен Айжамал Олжубай кызы, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Эне жана баланы коргоо улуттук борборунда иштеген дагы 2 медиктен коронавирус аныкталган. Өлкөдө өзгөчө абал алынып, өзгөчө кырдаал сакталып, айрым район шаарларга карантин киргизилди. 8 майда тараптуу чыккан чорда тажик тарап ок чыгарып 3 аскер жараат алган. Жергиликтүүлөрдү өкмөттү жамандаба деп коркутууга алгандар кимдер? Болбосо тажик өтүп кетесиң деп коркутуп, кол койдуруп кеткендер болгон. Ана шер, мен шүнтүп болдум. Чалып канча унап калдым. Ушул убакка дээр келатат, мындан кийин дагы боло берет мындай. Коомчулук Сарпашев вице-премьер-министр болуп турганда аларга тиешелүү градиент фирмасы тендерлерден тынбай утуп, мыйзамсыз байгандыгын айтышууда. Эне жана баланы коргоо улуттук борборунда иштеген дагы 2 медиктен коронавирус аныкталган. Бири борбордун бейтапканасынын лор дарыгери болсо, экинчиси төрөтканадагы акушер-гинекологдон аныкталган. Ал эми өлкө боюнча оору дагы 14 кишиден чыгып, ооругандардын жалпы саны 1016 кишиге жетти. Өлкөдө жугуштуу индет алып жүргөндөрдүн саны 1000ден ашты. Бүгүн дагы 14 жарандан вирус аныкталды. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 6, Чүй облусунда 1, Ош облусунда 2, Баткенде 1, Нарында жана Ысык Көлдө 2ден киши коронавируска кабылган. Бүгүнкү күндө жугузуп алгандардын ичинен стационарларда 316 бейтап жатат. Оор абалдагысы 9, жандандыруу бөлүмдөрүнө 4 калып жатат. Орточо оор абалда турганы 77 болуп атат. Канааттандыраарлык калыбында 230, чыгарылган 688, каза болгондор 12 деген санда турат. Илдетти жуктурган медицина кызматкерлеринин саны азая элек. Эне жана баланы коргоо улуттук борборунда иштеген дагы 2 медиктен коронавирус аныкталган. Бири борбордун бейтапканасынын лор дарыгери болсо, экинчиси төрөтканада орто медперсонал кызматкери. Илдетке кабылган 2 медик учурда жугуштуу илдеттер ооруканасында дарыланып жатат. Ушуну менен COVID-19 аныкталган медицина кызматкерлеринин саны 235 жетип, анын 180 ооруканадан айыгып чыккан. Ал арада министрлик ооруган медицина кызматкерлери тууралуу маалыматты жашырып жатат деген сөздөр чындыкка дал келбей турганын билдирди. Саламаттык сактоо системасында мындай нерсени ден баштанды мындай колдонбойбуз бул шартты. Анын жаап жашыргандыгын эч кажетилиги жок. Анткени ал жерде медициналык кызматкерлер иштеп атат, ошол жерде кызматын өтүп атат. Анан аны деген жаап жашырганда деген ал негизи туура эмес дагы, негизи ал жөнүндө деген маалымат тез эле кайра чыгат да. Анан ал жерде элдин арасында иштешет да, алар да өзүнчө эле бир жанакындай шартта иштебет, эл менен иштеп атышат элдин арасында. Мындай маалыматты деген аны катып же башкача жашырып койгондон эч кажети жок. Орус казак чек арасына жакын жердеги Россиянын Соль-Илецк шаарында ара жолду калып кеткен 541 жаран 7 майда Кыргызстанга алынып келинип, Бишкектеги Семетей обсерваториясына жайгаштырылган. Алардын ичинен 55 адамдан коронавирус инфекциясы аныкталды. Бирок келген мигранттар обсервация шарттарына баш ийбей, медицина кызматкерлерине каршылык көрсөтүшкөн. Ошол биз коюлган тартипти сактабастан, жанакындай бизден шарттарды бузуп, ошол жерде обсервациянын тартиптерин бузуп аткандыктары өтө кейиштүү болуп атат. Бүгүнкү күндө ошол жерден келип жаман сөздөрдү айтканга чейин барып, бизди медиктерге дагы жөөлөп, түртүп, ошол жерден мындай туура эмес жактары дагы катталып, мына түнкүсүн ошо бизде деген ошо милиция кызматкерлерин да ошол жерге тартканга мажбур болуп атабыз. Ошончо алып келип, ошончо аракет кылып, канчадан миллиондогон акчаларды кетирип ушул жерге жеткизип келген жарандарыбыздын дагы ошо кичине тартипке баш ийбей койгондугун дагы биз могу жерден айта кетишим керек болду. Бүгүндөн баштап Кыргызстандын айрым аймактарында киргизилген өзгөчө абал тартиби аяктап, учурда өлкөдө 22 мартта киргизилген өзгөчө кырдаал режими күчүндө. Айжамал Олжобай кызы Зайырбек Абдукеримов, 7 канал, Ош.
Өлкөдө өзгөчө абал алынып, өзгөчө кырдаал сакталып, айрым район шаарларга карантин киргизилди. Өзгөчө абалдын алынганды эркиндик берилди дегенде билдирбейт. Тартип көзөмөлө турат. Эгерде кырдаал оорлошуп кетсе, кайра абалга кайтарышы мүмкүн. Вице-премьер-министр Кыргызстандагы абал кандай өзгөргөнүн, кандай шартта иш алып барарын айткан. Биз маанилүү эрежелерди сунуштайбыз. Кандай болот акыбал деген суроо туулушу мүмкүн. Башка аймактарда дагы бүгүнкүндөгү өзгөчө кырдаалдын тартиби менен иштерди алып барабыз. Өзгөчө кырдаалдын тартиби менен иштерди алып барабыз. Ал жерлерде бүгүнкү күндө карантиндер жок, бирок карантин болбогону менен биздин баягы социалдык самодистанция, социалдык самоизоляция деген маселелердин бардыгы ошондой эле санитардык нормаларды, бүгүнкү эпидемиялык нормалардын бардыгын биздин адистер, врачтар айтканда алып туруп толук сакташыбыз керек. Ошону менен бирге биздин региондордун арасындагы катнаштар бүгүнкү күндө буга чейинкидей эле режимде болот, же болбосо аны максималдуу түрдө азайтканга иштейбиз. Атайын санитардык карантиндик посттор коюлат. Посттордон өтүү эрежелери болот. Бүгүнкү күндө азыр мына Бишкек шаары боюнча алып айта турган болсом, бир эле ушул атайын мэрияда түзүлгөн штабтын өзүнүн чечими менен бул жерде баягы сырттан келип Бишкектин тегерегиндеги жашаган, Чүй областында жашаган анан бирок Бишкекте иштеген биздин жарандарыбыздын жумушка келүү маселелерин чечүү боюнча булар ошол налогуунун печатын койдуруп, же болбосо кандайдыр бир тастыктоо иретинде жүргүзүп алсаңыздар, андан кийин ошол биз айткан жанагы посттордон, санитардык карантин посттордон эч кандай бир мындай тоскоолдугу жок, өтүүгө сиздерге мүмкүнчүлүк туулат. Финансылык жана башка кызмат көрсөтүү чөйрөлөрү. Бул микрофинансылык уюмдар, камсыздандыруу компаниялары, ломбардтар, акча алмаштыруу пункттары, кыймылсыз мүлк боюнча агенттиктер, туристтик агенттиктер, басма сөз кызматтары, калкты тейлөө кызматтары, бул сантехникалык, электромонтаждык жана жыгач устачылык иштер, тиричилик техникаларын, машиналарды, аппараттарды жана шаймандарды оңдоо, химиялык тазалоо жана клининг, соода чөйрөсүнүн, курулуш материалдарынын дүкөндөрү жана базарлары, автотетик, велотетик, комплектөөчү тетиктер, май жана автомобиль сырларын сатуу базарлары, тигүү жана булгаар иштетүү тармактары үчүн кездемелерди сатуу, фурнитураларды жана башка буюмдарды сатуу базарлары, автосалондор, авторынктар, авторынктардан сырткары мына шаарда уюшулган жанагы атайын жерлердеги биздин автосалондордун иштөөсүнө уруксат берилип атат. Офистерде отурабы, же болбосо кандайдыр бир ишканада иштегендердин аралыгын сактоо максатында биз сөзсүз түрдө ал жердеги биздин кызматкерлердин баягы санын азайтууга барышыбыз туура келет. Кызматкерлердин үй бүлө мүчөлөрүнүн респиратордук белгилердин болушун же жок экендигин сурамжылоо, кызматкерлерди кароо, жөтөл, жогорку температура, алсыздык, башка оорулары жокпу деген сыяктуу маселелердин бардыгы күндө жүргүзүлүп туруш керек. Андан сырткары ошол биздин кызматкерлер, ишчилер отурган жерде сөзсүз түрдө санитардык норманы сактоо боюнча, дезинфекция жүргүзүү боюнча, ошол кабинеттерди, офистерди желдетүү боюнча иштер ар дайым жүргүзүлүп туруш керек. Коомдук транспорт ошол биз айткан эң коркунучтуу жанагы оору жугуусу пайда боло турган зонага кирет. Ошондуктан биз коомдук транспортту бүгүнкү күндө калтырып, анын ордуна таксилерди иштетип атабыз. Таксиге дагы эрежесине ылайык жазылган 2 артык киши салууга болбойт. Анан жанагы ооз ачмай, чогулмай, чайканага чогулмай деген маселелердин баары токтош керек, андай болбош керек. Мен айткандай патруль жүрөт, андай текшерет. Эгерде ошондой чайканаларга топтолуу иштер болуп турган болсо, чайкананын ээси ошону иштеткен кишилерге чоң суммадагы бул жерде штрафтар бар. Аны баарыңыздар жакшы билесиздер. Кичине пайда табам деп анан ушундай чоң суммага кайра өзүңүздөр баягы зыян тартып калбашыңыздар үчүн андай чогулдарды жасабасыңыздарды мен сиздерге эскертемин.
оорууну бирөөгө жуктуруп, ошол оорунун кесепетинен кандайдыр бир адам өлүмгө учурай турган фактылар болгон болсо, ошондой биздин эрежени сактаган кишилерди баягы камакка алууга чейинки ошол жерде эрежелер көрсөтүлгөн, беренелерде көрсөтүлгөн. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов билдирген айрым эрежелер коомчулукка жакпай турат. Анткени татаал жолду сунуштаган айтышат. Мисалы, башка райондон шаарга кирүү үчүн салык кызматына барып уруксат кагаз жаздыруу керек. Андай болбосо шаарда ишмердүүлүк жүргүзгөн жарандар кире албай калышат. Уруксат кагазын алуучу салык кызматында бул абал кандай теленип жатат? Кабарчыбыз билип келди. Бишкектин жака белинен келген жарандар шаар аймагына кириш үчүн мамлекеттик салык кызматынан уруксат кагаз алыш керек. Бул адамдардын шаарда бейчеки басып жүрүүсүнө гана көрүлгөн чара. Мындай пикирин брифинг учурунда вице-премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Коомчулук карантин учурунда экономикалык каачылыкка кабылып турганда Бороновдун айткандары көпчүлүктүн сынына кабылды. Жарандарыбыздын жумушка келүү маселелерин чечүү боюнча булар ошол иштеген жерден справка алып, справка алып атайын ошол жерде иштейт деген тастыктоо. Анан ошол налог инспекциянын атайын райондук өкүлү, мисалы үчүн мына Бишкек шаар боюнча 4 райондо ошондой иш жүргүзүлөт. 4 райондогу ошол өкүлдөрдөн барып туруп, баягы сиз алган справканы ошол налогунун печатын койдуруп, же болбосо кандайдыр бир тастыктоо иретинде жүргүзүп алсаңыздар, андан кийин ошол биз айткан жанагы посттордон, санитардык карантин посттордон эч кандай бир мындай тоскоолдугу жок, өтүүгө силерге мүмкүнчүлүк туулат. Ленин райондук салык кызматында ишке барыш үчүн уруксат кагазын алганга келген адамдардын саны көп. Өкмөт эл топтошкон жерге барбагыла дегени менен өздөрүнүн билдирүүлөрүнө каршы чыгып, элдерди топтоштурууга шарт түзүп жаткандай. Мындагылар Бороновдун билдирүүсүнө караманча каршы чыгышып, айла жоктон уруксат кагазын алганга келгенин билдиришти. Жашоо болбой калды. Мүмкүн болсо ошо президент ушуну катуураак контролдосо болот эле. Президентке жетпей эле азыркы коменданттагы комментат, өкмөт бүт кетиш керек да. Булардын баары жогу Кудай берди. Ушу бизнес ачып алышты, чоң бизнес ачты. Ошол коронавирусту пайдаланып атышат. Мен аябай каршымын ушуга чындыгында. Мына турган балдардын баарынын 4-тен 5-тен балдары бар. Бул эми азыр аябай эле бизнес да бул. Карач эми азыр айт дегенде эле бүгүн блокту алды. Октябрьский, Ленинский, бар жок райондордо ушундай очередь болуп турат азыр. Электрондук кылып турган болсо бияка келбей эле. Анда сонун болмок да. Муну күн мурунтан эле даярдап койсо сонун болмок деп ойлойм да. Азыр эми элим бар тыгылып калды да. Ошол эле жерге. Азыр чындап келгенде үйдө отурган жакшыраак болот да, чем ондо келип бияктагы бир инфекцияга дагы, жугуштоорго дагы кабылданып калам деген ой бар да. Кечээ айтып атат, Чуйский областта шаардын сыртында жашагандар келип шаарда иштесе налог үйдөн барып нотариальный заверенный справка керек деп. Например, жумуштун печати деле жетиштүү да. Если, например, иштеген жеринен берсеше, действительно такой-то, такой-то работает-то бирдеке болуп, ким болуп, должности эмне иштейт деген. Анан муну нотариуска нотариальный заверенный деп эми бул кайта эле акча шыбайын эле, элде каякта акча жумуштан үйдөн чыкпай атса. Салык кызматы болсо элди мындай чектөөгө албайт элек. Жогору жактын буйругун гана аткарып, өз ишибизди алып баруудабыз деген пикирди карманышат. Эмеден иштен эле өзүнүн справкасын алып келип, биз заверять этип беребиз да. Печать коюп начастан. Эми ошо мисалы сыртка чыккандардыкын эмеден постордон көрсөтүп ишке кирип. Эмени билиш керек да, именно кайсы ишке, мисалы кээ бирөөлөргө разрешение бере элек да ишке чыккандарчы. Именно чыккандардыкы. Өзгө чабалдан улам эл кыйынчылыкта турганда Боронов элди колдогондун ордуна тетири сүйлөп, салык кызматынан уруксат кагазын алыш керек дегени жосунсуз жорук деп сыпатташууда. Өзүнүн бир чоң завод, бир чоң бир эч кандай бир ишканалар жок. Эл частный бардыгы эле өзүнүн жекешкер өзү менен өзү иштеп атат. Бирок чыдап берди да 40 күн ашык. Анан эми ал чыдап берген аз келген сүрө эми кайрадан элди салык кызматына алып барып туруп, такаганы анан ал мыйзам чегинде кандай мен көчөгө чыксам мага салык салабы? Же мен көчөгө чыгыш үчүн салык кызматына барып акча төлөп анан чыгышым керекпи? Салык кызмат деген бул налог инспекция, бул салык кызматы. Салык кызматы дегенде элдин баары түшүнөт, акча чогултат аларчы. Барып акча төлөшүбүз керек бул жака. Билбейм, мен бул көз карашка мен өзүм каршымын. Буга чейин Бишкек мэриясы дагы шаарга кириш үчүн экспресс тесттен өтүп, коронавирус дарты жок экендиги тууралуу маалымат керектелет деп коомчулуктун нааразычылыгын жараткан.
Эми Боронов дагы кыйналып турган карапайым калкка иштейт деген уруксаат кагазды алгыла деп коомчулукту удургутууда. Сапар Акунбеков, Талант Ырызов, 7-чи канал, Бишкек. Бүгүн Ош шаарында 1000ден ашуун мекеме ишканалар жумуш баштады. Алардын 800ден ашууну соода тармагындагылар. Ал эми Жалал Абад шаарында комендатура ишин жыйынтыктап, көзөмөл кылууну шаардык мэрия өткөрүп берди. Аталган эки шаарда тең жетекчилик комендаттык саат алынган болбосо эле чектөөлөрдү жана тартипти мурдагыдай эле сактап калаарын айтышууда. Кенен кийинки материалда сөз болот. Комендатуранын иши токтотулгандыгына байланыштуу Ош жана Жалал Абад шаарларында жарандык коргоонуу штабы түзүлдү. Мурда күч түзүмдөрүндө болуп келген жоопкерчилик жергиликтүү бийликке жүктөлдү. Мындан улам Жалал Абадда шаар кире беришиндеги блокпосттор ордунда калды. Негизги болгон 4 блокпост боюнча бүгүнкү күндө шаарыбызга кирип аткан блокпосттор калат. Ал жерде биз азыр мына ички иштер башкармалыгынын Жалал Абад областындагы башкармалыгы менен шаардык башкармалык менен дагы биз отурумдарды өткөрүп, штабтын чечиминин негизинде ал жерде милиция кызматкерлери күн-түн кызмат өтө бермекчи. Бүгүндөн тартып бир катар мекеме ишканаларга иштөөгө уруксат берилди. Алар микрофинансылык уюмдар, камсыздандыруу компаниялары, акча алмаштыруучу жайлар, ломбардтар жана техникалык тейлөө тармагы сыяктуу ишкердиктин түрлөрү. Буга чейин шаардагы 83 ишкердүүлүк ишин жанданткан болчу. Учурда мына эң негизги шаарыбызда маселе жаратып аткан стройпарк, строймаркет, Рахат такта базары ошондордун бардыгы бүгүндөн баштап өз ишин жандатмакчы. Алгач Сузак районунда катталып коронавирустун очогу катары саналган. Март айынын этегинде Сузакта жана Жалал Абад шаарында абал оор болчу. Учурда абал жеңилдетилгени менен илдеттен сактануу зарылчылыгы бар. Мындан ары Жалал Абаддагы ооруканага дарыланганы келген ар бир бейтаптан ПСР анализдер алынат. Атайын бөлүнгөн бөлмө даярдадык. Изоляционный или обсервационный деп. Ошол нерсеге биз ошол бөлүмгө жаткырып туруп, анализдерин толук ПЦР-ге алып туруп, эгер ошол ПЦР-ден отрицательный чыга турган болсо, анда бөлүмгө биз апарып жаткырып дарылоо иретин жүргүзөбүз. Ал эми Ош шаарында 7 мобилдик группа түзүлүп, күн сайын рейд өткөрмөй болууда. Алар иштеп жаткан мекеме ишканалардын санитардык эрежелерди сакташын тескейт. Мобилдик топтор ошол күтүүсүз барып текшерет. СЭСтин кызматкерлери, укук коргоо органдарынын ал жерде ошол коргонуучу каражаттар, антисептик, бетқап болуш керек, анан сөзсүз түрдө ошол ишканабы, кандайдыр мекемени дезинфекциялоо иштери жүрүп туруш керек. Мэрия тарабынан көзөмөл толук болот. Ош шаарында коменданттык саат алынганы болбосо эле мурдагыдай эле чектөөлөр тартип күчүндө турат. Шаар ичинде жылып жүрүүчү посттор өз ишин улантып жатат. Ошондой эле шаар кире беришиндеги карантиндик санитардык блокпосттор дагы күчөтүлгөн тартипте иш алып барышууда. Ош шаарынын кире беришиндеги карантиндик постто жүргүнчүлөрдүн жашаган жана иштеген жеринин тактамасы текшерилүүдө. Ошондой эле шаарга кирүүнүн себебин тактап жатышат. Ишкерлерге өз унаасы менен кирип чыгууга уруксат берилген, ал эми такси кызматына чектөө бар. Биз кайка коебуз машинабыз? Стайка жок, таксибиз да. Ушерге койсок неге коесуз деп адам кайкта алабыз. Ушер пост болсо. Жүргүнчүлөргө кыймылбыз, биз бирге чаап келебиз, дальше пул кылып кетишет. Бияка келебиз, дальше ылдыйга алып кетебиз. Ошол эле болгон. Ошону патентти постторго өткөзүп койсом, эми до конца барабыз заказ кылган жерине. Айдоочулардын эрежелерди так сакташын көзөмөлдөн чыгарбоо максатында мындан ары патрулдук милиция күчөтүлгөн тартипте иштейт. Карантиндик санитардык эрежелерге баш ийбөө мыйзам бузуучулукка жатат. Мындан улам коомдук жайларда, көчөлөрдө элдердин бейчеки жүрүшүн текшерүү мурдагыдай эле шаардык милициянын милдетинде калды. Жылып жүрүүчү атайын постторубуз бар. Бул кызматкерлер Ош шаарынын аймагында себепсиз жылып жүргөн, басып жүргөн, автомашта жүргөн адамдардын жүрүшүнө чектөө коюлушун коюлду. Шаарга себепсиз келип, шаардын аймагында себепсиз айланып жүргөн жарандардын көбөйүп бараткандыгы өкүндүрөт. Биз буга байланыштуу баягы текшерүү талаптарын дагы күчөтүп жатабыз. Эске сала кетсек, 11 майдан тарта Ош шаарында 1088 ишкана жана кызмат көрсөтүүлөр жумуш баштады. Алардын 800ден ашууну соода тармагында эмгектенгендер. Эскерте кетсек, өлкөдө өзгөчө абал алынып, карантин киргизилди. Эгерде абал оорлосо, мурдагы катаал тартипке кайтарылат. Ал эми Бишкек шаарында болсо 16 жерге карантиндик жана санитардык посттор орнотулду. Кошумчалай кетсек, коңшу өлкө Казакстанда дагы 11 майдан тарта өзгөчө абал алынып, карантиндик режим киргизилди. Роза Акматжан кызы Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал Абад шаары.
Өлкө башчысы Оронбай Жээнбеков коронавируска байланыштуу түзүлгөн кырдаалда экономика үчүн жоготуулар менен катар артыкчылыктар да бар деп эсептейт. Өлкө экономикасынын ачыктыгы жана эркиндиги бул кырдаалдан артыкчылык табууга мүмкүнчүлүк берерин мамлекет башчысы 11 майда бизнес ассоциациялардын өкүлдөрү менен жолугушууда айтты. Жээнбеков кандай гана глобалдуу же локалдуу экономикалык депрессия болбосун, андан ишкерлердин активдүүлүгү алып чыгат деп белгилеп, экономикалык активдүүлүктү калыбына келтирүүдө чакан жана орто бизнестин өзгөчө ролун баса белгиледи. Мамлекет башчысы коронавирус инфекциясынын жайылышы республиканын макроэкономикалык абалына зыянын тийгизип жаткандыгын айтты. Жолугушууда экономика министри Санжар Муканбетов посткризистик мезгилге карата пландар жана болжолдуу көрсөткүчтөр жөнүндө маалымат берди. Эл аралык ишкерлер кеңешинин аткаруучу директору Аскар Сыдыков кризис бизнести оор абалга кептегенин, ошол эле учурда экономика реформага муктаж экенин көрсөткөнүн белгиледи. Мына сиздер, мына бизнес ишкерлер ушул абалды туура түшүнүп, туура баалап, элибизге калкыбызга керектүү болгон эң негизги товарларды, зарыл болгон товарларды азык-түлүк менен камсыздап турдуңуздар. Айрыкча аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө өзүңүздөрдүн жардамыңыздарды аяган жоксуздар. Баардык бизнесмендер жер-жерлерде мына колунан келишинче ушул оор абал түшүнүп жардам берип жатыңыздар. Социалдык жоопкерчилик алуу жана элибизге камкордук көрсөтүү менен мына сиздер ушундай бизнесмендер биздин мамлекетибизди ушул илдетке каршы күрөшүү, ушуга туруштук берүүгө абдан чоң салым коштуңар. Мен мына силерге өзүмдүн атыман, жалпы элибиз атынан терең ыраазычылык билдирем. Коронавируска байланыштуу 9-чу жана 11-чи класстардын бүтүрүүчүлөрүнүн мамлекеттик экзамендери жыл ичиндеги жетишкендиктерин эске алуу менен гана коюлат. Муну менен бүтүрүүчүлөр мектепке барып же онлайн түрүндө да экзамен тапшырбай турган болду. Бул чечим биринчи кезекте окуучулардын коопсуздугу, саламаттыгы үчүн кабыл алынды. Ошондой эле бүтүрүүчүлөрдө ЖРТ-га көбүрөөк убакыт бөлүп, жакшылап даярданууга мүмкүнчүлүк жаралды деп айтылат маалыматта. Министрлик сунуштаган формат боюнча ар бир мектепте тиешелүү буйруктун жана убактылуу жоонун негизинде предметтик комиссиялар түзүлөт. Алар бүтүрүүчү класстын окуучусунун текшерүү, практикалык, лабораториялык иштеринин жыйынтыктарын жана чейректик, жарым жылдык, жылдык жетишүүсүн эске алуу менен жыйынтыктоочу экзаминдик баа коюлат. Эгер окуучу же алардын ата-энелери жалпы мамлекеттик аттестацияда коюлган баага макул эмес болсо, апелляциялык комиссияга кайрыла алат. Комиссия жоого ылайык арызды карап чыгат. Кыргыз-тажик чек арасы тартип сакчыларынын көзөмөлүндө. Ал эми 8 майда тараптуу чыккан чырда тажик тарап ок чыгарып 3 аскер жараат алган. Анын бирөөсүнүн абалы оор деп бааланып, Борбор калаадагы ооруканага которулду. Аймактагы эл кырдаалды ачык айтуудан кооптонуп турушат. Анткени кайра эле күч органдары тарабынан ыдык көрүп жатышкандыктарын билдиришет. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп, кол койдуруп кеткендер болгон. Çalık kanca onunla kaldım. Uşu vaka değeri geldi atat. Bundan kiyin dağı bolu öğretimden. 8 mayda Kırgız-Tajik çek arasında çıkkan çırda Tajik askerleri bir tura koydu örtöp çiverişken. Baktığa jarışa üyörtölüp baştağında kaçıp çıkuğa ülgürüşkün. Turak jay Majitovtorgo taandık. Alar 90-cı yıldan beri jaşap, örtülgün üydü jaŋı ile kuruşkan eken. Üyünün ajıragan üyblönün 11 müçösü bar. Emi alar 2 bölmölü eskiligi jetken jayda jaşooga argasız. Bilbey, men şo kantay bolup jaşayım sen de bilbesen. Şo bir jardan bersen ay. Em kayağa barıp jaşayız. Dokument 2 yıldan beri jügürötür, dokumenttan berbeydi. Mana sivetimiz çatak. Mana okuzağıyım. 2-3 Samarkand'da vardı, Batken'de vardı. Ha mana oğundu bireyiz, ana oğundu bireyiz. Dip, süvetti ya oğundu vardı. Hiç kimin de tüzü karavay yatadı. Aka, uydu ben bala çıkan kapı etti, yok duyun de dedim. Bala çıkan varıp çağırayak desem, sen bari özün bala çıkan özün korursan bu oydu otadı. Şu söz mü? Ha, kiyin? Жардамга келишти. Эч ким келбеди, шо мине солдаттар келген. Начальник билсе, шо сөздү айтты. Мен келип турабыз, бетиген кой берейин дедим де. Түшө деген. Али Нурхажаев чыр чыккан жайда жер тилкеси бар. Ок атышуу ошол жайда орун алган. Бир канча жылдан бери жерге ээлик кылган жаран тажиктерге жерин тарттырып ийүүдөн сактанып келет. Ошого тажиктер неге бүгүн эле келип талашып чыгып калды? Ошондон бери неге талашып чыкпайт дагы? Бүгүн эле келип чыгып калды да. Bir de zemlemerin aşıpkası var. Geçe geldi dağı eldi sorottu oldu. Şimdi yörmeli dualdan naraka öttük. Öttük ana o döndüm nemesinde yol var.
Ömürümüzde o yoldan çıkalmaydı ile. Korkunumuzdan şu yoldan çıkıp gittik biz. Bugaçeyen Kırgız-Tajik çegarasında iki taraptuu çırlar orun alıp kelgen. Ага чекит коюу үчүн тараптар жер алмашуу маселесин чечмей болушкан. Бирок алды аягына чыкпай келет. Ал эми жергиликтүү тургундар өз арыз муңдарын айтуудан чочулап калышкан. Эгерде абал тууралуу айтса, милиция кызматкерлери суракка чакырат. Же болбосо өкмөттү жамандаба, Жеңиш Жазаков тууралуу тез пикир айтпагыла деп коркутууга алышаарын билдиришет. Бийликтен мен лично үмүтүм калган жок. Муну о жерди Тажиктики деп бийлиги өзү айтып атса анан биз каяктан үмүт арттырабыз алардынчы. Муну Жеңиш Жазаков вице премьер болуп турганда келип турмай деп адамдарга кол койдуруп кеткен да. Тажиктин жери сен бери кол коюп бербесең биз алмаштырабыз аяктан деп. Болбосо Тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп кол койдуруп кеткендер болгон да. Ана ошентип Жеңиш Жазаков келди. Силердин мына жериңер деди. Тажиктин жери экен. Муну биздин бир жерде жер бар деп тажикке алмаштырабыз да, бул силерге калат деп кол коюп берди. Бергиле деди, анан кол коюп бердик. Келсе канча бизди адамдар сөгүп давление кылды бардыгыбызды. Силер кол коюп бергенсиңер, Жеңиш Жазаковго силер үнткөнсүңөр. Кийин Жеңиш Жазаков жок болуп кетти. Ошону менен эмне документ жок. Окуядан ок жеп жарат алгандардын абалы оор болуп реанимацияга түшкөн. Кечээ күнү дарылоо үчүн Борбор калага алып келишкен. Ал эми жарат алгандагы эки аскер травматологияда жатышат. Эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргөн, бирок андан эч кандай өзгөрүү жок. Көп жылдан бери болуп келатат да бул. Чечиле турган нерсе давно чечилиш керек эле, мурда эле. Ушу убакка дейин келатат, мындан кийин дагы боло берет мындай. Биздин жарандар өлө берет, тажиктер аткыла берет. Бардык бийликти күчтү ошол президентке бериш керек. Ошондо гана чечилет. Бул депутат менен иш болбойт да, ызылдап-ызылдап таркап кете берет. Бул тажиктерге тек койсоң келе берет да, тажик менен өзбек границаны бир кадам болсо эми жыла берет. Ишеним артышам кыймылып калды. Башты эми карасаң бебешерага эмеге кылынат. Ал солдаттарды кара, ни за что кылат. Тажиктер азыр үстөмдүк кылып атат бизге карап. Биздин жер, биздин эмебиз. Bizim yerdi, o bizdiki deyip alıp atıp da. Karasam. Кеңештин эки чакырылыштын депутаты Тайырбек Сарпашев 2012 жылдан бери мамлекеттик маанилүү кызматтарда жүргөн. Ал 2014 жылга чейин өкмөттө экономика жана инвестициялар боюнча вице-премьер-министр, андан кийин биринчи вице-премьер-министр болгон. 2015 жылы мамлекеттик каттоо кызматтын төрагасы болуп дайындалып, паспорт чоосунан улам кызматтан оодарылган. Коомчулук Сарпашев вице-премьер-министр болуп турганда аларга тиешелүү градиент фирмасы тендерлерден тынбай утуп, мыйзамсыз байыгандыгын айтышууда. Эксперттердин баамында мурда ишкердикте жүрүп, кийин мамлекеттик кызматка келген жогорку эшелондогу атка минерлердин көпчүлүгү үй мүлкүн жана бизнесин толук ачык көрсөтүүдөн тайсалдашат. Мына ошондуктан алар ашкере көптөй көрүнүүчү үй мүлктөрүн башка бирөөгө жаздырып, кагаз жүзүндө карапайым адамдан калышпаган, арангана айлыкка жашаган кызматкер болуп чыга келмей жагдайы бар. Бирок Сарпашевдин терези калыңбы же ушунчалык амал көйбү? Ар кандай атка деле кондо, тендербай атка кондо, калтар түлкү атка кондо, бирок чыдабай эле келатат, чыдабай эле келатат, ак дебейт, көк дебейт. Бирок ошол бала канчалык тепкиге алынып коррупционер болгонун бүгүнкү чейин мындай көп массалык маалыматтык каражаттар менен урушпайт, журналисттер менен өтө хитрий бала экен да. Экс-вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашевтан жылдык эмгек акысы 1,191,000 сомду түзгөн. Бул 2016 жылга кызмат адамдарынын кирешелери жана чыгымдары жөнүндө отчетто чагылдырылган. Андан берки маалыматтар ачык булактарда жокко эсе. Декларацияда Сарпашев белгилегендей, жыл ичинде негизги иштеген жери боюнча ал 1,191,000 сом алган. Ал аянты 278 чарчы метр батирлердин жана 8 сотык жердин ээси. Сарпашевтин кошумча каржылоо булагы жана башка мүлкү көрсөтүлгөн эмес. Бирок Сарпашев ушуну менен эле чектелет десеңиз жаңылышасыз. Бишкек шаарынын жалаң акчалуулар жашаган аймагынан жергиликтүүлөрдүн айтымында эки жер тилкесин эле 350,000 долларга сатып алып хан сарай курган. Мына бул мен аркамда турган хан сарай Тайырбек Сарпашевка таандык, бирок бул аны өзүнүн декларациясында көргөзгөн эмес. Азыр биз келгенде эшикти эч ким ачкан жок, бирок ушул жерде жашаган коңшулары бир ооздон Тайырбек Сарпашевдин ушул үйдө жашарын тастыкташууда. Бул Абел деген дыйкан чарба атышат. Ошол Абел деген дыйкан чарбага
Bular kanca degen жерлерди алышат. Мынаки. Ошол октагы справка. 2008 жылкы справка да бул. Официальный комиссия түзүлгөн, аягында мына колдор коюлган. Ошол эле справканын негизинде алсак, булар ошол 2008 жылдары эле. Ошон үчүн Чарпашып ошол вакта алма бактан 9 гектар, рапкоптун артынан 6 гектар, ушул эле Торкентке 3.5-6 га дейт, үлүш чоңдоодон 1-2, аэропорт ФПС 4 га дейт, айгыр жылдан 15 га, бул жайыт эми 15 га десе мен жүрбөй эле, анын жарымы деле суу катып бар. Сандык колдон жайытка 500 га дейт. Булар ушунча жерлерди алышкан да. Бул жарандын айтуусу боюнча Тайырбек Сарпашев жана анын бир туугандары Токтогул районунун Торкен аймагындагы бир нече мүлктөрдү, айдоо аянттарын, жер тилкелерин, жайыт жерлерин Абил дыйкан чарбасына каттап, салыгын төлөгөн эмес. Ошондой эле бир тууган Сарпашевтар кезинде ижарага алган мамлекеттик фонддун гектарлаган жерлерин кайтарып берген эмес. Алышып, салыгын да төлбөйт, Торкен айынан контемени гаражда алышкан. Ошо гараждын документи кантип менчиктешилген бүгүнкү чейин белгисиз болуп чыккан. Айкел бир сүт заводун курабыз дешип, бирок ал эми мурун таланып, толонуп, талаада калган гараж болгон, бирок булар менчиктештирип алган. Менчиктештирип алганда дагы булар независимый эксперт алып барып гаражды баалатканда бир Тагаев Нурлан Бейшенбеков иштегенге баалоосу менен ошол гаражды 1 гектар 30 сотук жерди 20,000 сомго эле алып коюшкан. Тайырбек Сарпашевтин вице-премьер кезинде тендерден утулган ишкананын кызыкчылыгы үчүн тапшырма берген деп айыпталган эле, кийин ал иш жабылып калганы кабарланган. Ошондой эле ошол убакта Сарпашевтерге таандык градиент фирмасы катарынан тендерлерден утуп миллиондоп акча жасаганын Тайырбек Сарпашев тендерчи атка конгонун айтып жүрүшөт. Ал эми градиент фирмасы кумтөрдөгү калдыкка чыккан майлоочу майларды арзыбаган акчага сатып алып, кайра элге асмандын баасына сатаарын айтышат. 1000 тонна отработка чыгат. 1000 деген тонна бир эле катерпиллер моторун алмаштырганда 5 тонна айма чыгат. Мисалы бир эле жерин айтып берейинчи силерге. Темир, тезек, пластмасс, горючий смазочный материалдын отходтору бүт бар, ушунун баарын Сарпашев алып кетет. Жалаң гана мамлекеттик кызматтарда жүрүп миллиондогон акчаларды жыйнагандарга баш мыйзамда төмөндөгүдөй жаза каралган. Жазык кодексинин 323 беренесинин 1 бөлүгүнө ылайык мамлекеттик кызматкер декларациясында кайсы бир мүлкүн жашырса кылмыш иши катары саналат. Мыйзамсыз байыгандар айыпка жыгылат, 2 жылга эркинен ажыратылат. Ошондой эле 2 жыл мамлекеттик кызматка иштөөсүнө бөгөт коюлат. Жапкиев кыйкырып атат эмеден соц тармактарда. Бир топ ошо массалык маалымат каражаттарда ар кандай неме маалымат болот, таратылат да ошо мыйзамсыз пайыз жөнүндө. А бирок биздин ошо баш прокуратура негизи ошол бир да реалдуу жумушту өткөрбөйт да. Өзү эле эгер ошол массалык маалымат каражаттарда ошол эле социалдык тармактарда ушундай маалымат болсо прокуратуранын эмеси милдети ошол эмен текшерүү бир жумушту өткөрүш керек. Жемкорлордун аракетине укук коргоо органдары укуктук баа бере албай жатканына коомчулук нааразы. Коррупцияга малынган мамлекеттик кызматтарды аркалап жүрүп байыгандардын ишин ачык териштирип мыйзам алдында жооп берүүсүн коомчулук талап кылууда. Ажигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. 7-чи канал соопчулук ишке себепкер болду. Орозо кармап жаткан 14 жаштагы өспүрүм азык-түлүк жетишсизинен улам оозун ачууга мажбур болгон. Бул тууралуу кеңеш сурап 7-чи каналдын Рамазан сабактары көрсөтүүсүнө кайрылган. Ошол күндөн тартып кайрымдуу жарандар анын үй бүлөсүнө көмөк көрсөтө баштаган. Бирок бул алардын көйгөйүн убактылуу гана чечкени менен дагы деле жардамга муктаж. Себеби өспүрүм кыздын колуна жасалган операция толук бүтө элек. Ал эми апасы жакында эле операцияны башына кечиргендиктен иштеп каражат таба албайт. Үй бүлөнүн абалы менен кабарчыбыз танышып келди. Бишкек шаарында жашаган Нуржан аттуу 14 жашар кыз быйыл орозо кармап жаткан. Бирок азык-түлүк жетишсиздигинен оозун ачууга туура келген. Бул тууралуу 7-чи каналдагы Рамазан сабактары көрсөтүүсүндө Садыбакка сажыга суроо узатып жооп алгысы келген. Кичине эме тамак аш жанын кыйналып калдык. Ошондуктан кармабай койго аргасып болдук. Мен мындай ойлогом, буну болбойт же болот деп эле жооп келет экен деп устаз дагы өзү айтып калды. Андан кийин сразу бүтөрү менен сразу эме чалпаш таштырып эле ошол эле күнү кечке маал бир байке келип продукт алып келип иштеп кетти. Кагылайындар, биз ифтар
Анан ооз ачар, анан ооз жабар дасторконубуздагы тамакты мына бул 14 жашар баланын дасторконуна алып бармайынча айтып коёюн. Ыйык Рамазан айдан туткан орозун сабак ала албадык деп өзүңөрдөн жемелесеңер аздык кылат. Оштон болосуңбу, таластан болосуңбу, көлдөн болосуңбу, мусулман инсан катары 7-чи каналга чалып 14 жашар баланын дарегин таап, анан кийин дасторконун толтуруп койгула. Дасторконунда тамак ашы жок себептүү ооз ачып алдым деп атат. Мен дагы барыбыз эгерде кам көрбөй турган болсок, күнөөкөр болобуз айтып коёюн. Ошол күнкү эфирди көргөндөр дароо редакцияга телефон чалып, кыздын дарегин сурап, жардам көрсөтүү ниетин билдиришти. 20'dan aşk adam çaldı, 2-3'e gelip gitti. Rusya'dan da 1'e 2000 rubel kotordu. Jardam bergen adam Allah razı olsun. Mınday gömöktör üyblönün göygoyun uaktılı olsa da jeñildetken, birok birotolo çeçe algan jok. 14 jaştagı zirek kız kıyınçılıktarga karabay, mektepte mıktı okuyt eken, birok şartka baylanıştuu mobildik telefonu joktuğunan online sabaktardı okuuga şartı jok. Köp wakıtta ötkörüp jibериптир. Абалын түшүнүп, коңшулары öz telefonun uaktılığı berişken, бирок экраны көңүрт болуп жакшы түшүнө албай жатканын айтат. Өспүрүм кыздын бир колу операцияга муктаж экен. 5.5 айымда сууга күйүп калыптыр, кол менен жабышып калыптыр. 4 жолу операция болдук. Акыркысы 2018 аягы болсо керек. Дагы операция талап кылдыңбы? Ооба. Бирок кыла албай атасыңар да? Шарт жок. Апасы да оорукчан, жакында эле оор операцияны башынан кечирген. Ушу мен жакында эле операция болгом. Кишечниктери мен анан диета кармаш керек болду, ушу карантин болуп калып иштебей жолдошум дагы тиги диета кармабай калып кайра ушу ичим ооруп баштады. Ушу бир айдан бери төшөктө жатам, ичим ооруп. Өзү сыяктуу мусулманга жардам берген инсанга Аллах жардамчы деген пайгамбардын хадисин колдонуп келгиле, көп түкүрсө көл болот. Ыйык Рамазан айда өзүбүздүн берешен жомарттыгыбызды көрсөтүп, дагы бир жолу силкинип ушул үй бүлөгө жардам берип коёлу. Туткан орозоңуздарды Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын. Азырынча бул үй бүлө убактылуу тамак аш менен камсыз болгонуна кубанып турушат. Бирок көйгөйлөрү толук чечилген эмес. Андыктан үй бүлөгө көмөк көрсөтүүнү каалагандар 0707-81-88-02 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-чи канал. Бүгүнкү күн дал ушундай окуялар менен коштолду. Ушул жана башка жаңылыктар менен биздин социалдык баракчаларыбыздан YouTube, Facebook, Instagram'dan да окуп таанышсаңыздар болот. Алдыда абарай тууралуу маалымат күтөт. Кечиңиздер көңүлдүү болсун. Саламатта калыңыздар.